Kээ бирлериңиздердин ооруп калышыңардын себеби бир адамга зулумчулук кылганыңардын себебинен болот. Безобидный эле сен аялыңдын сага болгон каргышы сен салаганда, сөккөндө ошонун каргышы өтө берет. Ошондой эле субхана аялдардын да ооруп калыш себеби болот. Ошо күйөөсүнүн нааразылыгы. Ошол нерсе өтөт. Кээ бирлерибиздин ата-энебиз бизден нааразы. Ошол нааразылык өтөт. Кээ бирлерибиздин кошуналарыбыз нааразы. Мына ошолордун нааразылыгы өтөт. Өтпөй койбойт экен. Эгерде сен зулумчулук кылган болсоң, кээ бир адамдардын каргышы бар. Ушундай керек болсо жана жүргөн мышык барго. Мышыктын да зыяны тийип калышы мүмкүн. Үйүңдө сен күнүгө багып атасың. Мына нанды митип туруп, өзүңө салып туруп, тиге берсең нанга чуркап келсе, ага бербей өзүң жеп отурган болсоң деле, ошондо деле субханалла эмне болуп кетиши мүмкүн экен. Жанагы мышыктын да болсо көзү тийип калышы мүмкүн экен. Аллаху акбар. Туугандар, өзүбүздүн тегерегибизди карайлы. Өзүбүз деле ойлой бербейли, эгоист болбойлу. Тегерегибизди карап коелу. Бизге ким ыраазы, ким нааразы. Демек, бул дүйнөдө нааразылык өтүү, ахиретте Алланын азабына калуу деген сөз экенин эч качан унутпайлы.